Hello guys! Бүгүнкү видеодо адамдардын сырткы келбетин сүрөттөгөн сөздөрдүн англисче которулушун үйрөнөбүз. We will learn how to describe people's appearance. Appearance сырткы көрүнүш же сырткы келбет деп которулат. Эң башында эле адамдардын чачтарын сүрөттөгөн жаңы сөздөр менен баштайбыз. Describing hair. Чачты сүрөттөө. Long, long, узун, long hair, узун чач. Short, short, кыска, short hair, кыска чач. Straight, straight, түз, straight hair, түз чач. Curly, curly, тармалдуу, curly hair, тармал чач. Wavy, wavy, толкундуу, wavy hair, толкундуу чач. Blonde, blonde, сары чачтуу, blonde hair, сары чач. Bald, bald, таз. Brunette, brunette, күрөң чачтуу, brunette hair, кара күрөң түстүү чач. Эми чачтардын стили. Pigtails, pigtails, сүрөттө көргөзүлгөндөй кош өрүм. Braid, braid, өрүлгөн чач. Ponytail, ponytail, ат куйрук же куйрук. Бул дагы чачтын стили. Эми адамдардын боюн сүрөттөгөндү үйрөнөбүз. Height, height, бой. Tall, tall, узун. Short, short, кыска. Кийинки денени сүрөттөгөн сөздөрдү үйрөнөбүз. Body, body, дене. Overweight, overweight, ашыкча салмактуу. Fat, fat, семиз. Chubby, chubby. Chubby деген сөздү толгон, толук адамдарга карата колдонулат. Бул сөз семиз дегенди билдирбейт, же семиз эмес, же арык эмес, мындай толук болгон адамдарга карата. Chubby. Thin, thin, арык. Slim, slim, ичке, сымбаттуу, пропорционалдуу. Slender, slender, ичке. Skinny, skinny, арык. Бир аз негативдүү мааниси бар, өтө эле арык дегендей. Petite, petite, назик, кичинекей денелүү адамдарга. Athletic, athletic, машыккан. Strong, strong, күчтүү. Muscular, muscular, булчуңдуу. Curvy, curvy, сымбаттуу, толук, кум сааты фигурасы бар аялдарга карата. Lean, lean, арык, булчуңдуу, арык, денеси тыкан адамдарга карата. Lean. Эми көздү сүрөттөгөн жаңы сөздөр. Eyes, eyes, көз. Big. Big — чоң, big eyes — чоң көздөр. Small, small — кичинекей, small eyes — кичинекей көздөр. Blue, blue — көк, blue eyes — көк көздөр. Brown, brown — күрөң, brown eyes — күрөң көздөр. Black, black — кара, black eyes — кара көздөр. Green, green — жашыл. Hazel eyes, hazel eyes — күрөң жашыл көздөр. Кийинки сырткы көрүнүшкө байланыштуу жаңы сөздөр. Old, old — карыган. Middle aged, middle aged. Young, young — жаш. Handsome, handsome — көбүнчөсү эркектерге карата колдонулат, чырайлуу, келишкен, келбеттүү. Beautiful, beautiful — сулуу. Pretty, pretty — татынакай, жагымдуу. Attractive, attractive — жагымдуу. Gorgeous, gorgeous — мыкты, абдан сулуу. Stylish, stylish — элеганттуу. Cute, cute — таттуу, сүйкүмдүү, жагымдуу. Ugly, ugly — түрү суук. Кийинкиси оозду сүрөттөгөн жаңы сөздөр. Mouth, mouth — ооз. Full lips, full lips — эттүү эрин. Thin lips, thin lips — кичке эрин. Кийинкиси бетибизди сүрөттөгөн жаңы сөздөр. Face, face — жүз, бет. Round, round — тегерек. Round face — тегерек бет. Square, square — төрт бурчтук. Square face — төрт бурчтук бет. Oval, oval — овал. Oval face — овалдуу бет. Heart shaped face — жүрөк түрдөгү бет. Beard, beard — сакал. Mustache, mustache — мурут. Freckles, freckles — сепкилдер. Кийинки теринин түстөрүн сүрөттөгөн жаңы сөздөрдү үйрөнөбүз. Skin tone, skin tone — теринин түсү. Fair skin, fair skin. Light skin, light skin — ачык түстүү тери же ак түстүү тери. Medium skin, medium skin — орточо түстүү тери, ак дагы эмес, кара дагы эмес, орточо. Olive skin, olive skin — оливка түстүү тери, терисинде жашыл же сары өң бар. Tan skin, tan skin. Brown skin, brown skin — күрөң түстүү, коңур түстүү тери. Dark skin. Dark skin — кара түстүү тери. Эми бул сүрөттөгү кызды жаңы үйрөнгөн сөздөр менен сүрөттөйбүз. This girl is short. Бул кыз кыска деп баштайлы. She has wavy hair and big round eyes. Бул кыздын толкундуу чачтары бар жана дагы чоң тегерек көздөрү бар. She is a bit chubby and curvy. Бир аз толук жана сымбаттуу. She is fair skinned. Анын териси ачык түстө деген мааниде. She is young. She is beautiful and cute. Ал жаш, сулуу жана сүйкүмдүү. Her face is round and she has freckles on her face. Анын бети тегерек жана бетинде сепкилдери бар. Ушуну менен видео аягына келди. If you want to, you can describe your own or your friend's appearance in the comment section. Эгер кааласаңыз, өзүңүздүн же досуңуздун сырткы келбетин сүрөттөп, комментарий калтырсаңыздар болот. Кийинки жолу көрүшкөнчө, бай бай.